Так, урматтуу көрөрмандар, азыркы учурда биз Канат Келдибеков агабыздын жаркыраган үйүнө келдик. Ушул жерде азыр Канат агабыз мына өзгөчө көз караштар менен жасаган экен, мындайча айтканда, патриоттук сезимдер менен. Герб мынакей, желек. Ичик мына. Мына. Мынакей, ассалам алейкум. Алейкум салам. Токтомуш инимдер келип үйдү көрүп атат азырчы. Кичине мактана кетип, кичине сүрөткө түшүп коеюн деген ойдо. Тамаша. Бул кайсыл бел куруулар, байке? Ошону айта Евразия. кетсеңизчи. Евразия. 2012-жылдын. Кыргызстан дейт, э? Кыргызстан чемпиону. Эмне буден алдыңыз эле? Бул, короче, алты мамлекет келген, ошондон алгам. Эмне спорттун түрү боюнча? Ошо бой без. Вале тудо. Бой без правил. Вале тудо болобу ошондо. Так, муну берге окуюк, чемпионский пояс. А мына кулатуу. Кыргызстанда чемпионат болуп, ушу Кыргызстанда болгон да. Ошондо утуп алгам бияктачы. Биякта да күчтүү мушкерлер чыккан. Жакшы куруулар экен. Жакшы куулар. Анан мына могу белдеги куурум берманский спорт деп коет. Эме, берманский спорт, бокс. Чыканак менен да чабат, баш менен да сүзүп ийет. Кааласаң, тээп ийесиң да, табарсың дагы. Ошондой жери да бар да. Эмеге окшош экен, э, тайский бокска. Тайский бокска окшош. Сүзүп да жүрөсүң. Сүзүп да ийет кармап туруп. Ошол жери бар да. Анан мына. Мына Кыргызстандын, кандай десем, Гран-при. Гран-присин утуп алдык 66 2019. 66 килограммдын чемпиону. Килограммдан мурда эле чемпион болчумун, дагы бир сыйра, кандай десем, тактап, ошону кудайга шүгүр, утуп алдым. Алхамдулилля, 66дагылар акырын эми жүргүлө дегендейчи. Тамаша. Бул бөлмөнү жакында эле жасаттыңыз окшойт, э, ремонт кылып дегендей. Ооба, кудай буюрса, бир ай болуп калды, жакшы. Жакында эле. Анан бул идея каяктан келип чыкты? Бул идея ошо келинчегим экөөбүз ойлонуп, анан келинчегим да ушундай патриот да, сөздүн кыскасы. Анан интернеттен карап, ошону таап калып, анан ушуну жактырып, анан ушуну жасаттык. Ошо бир ай болуп калды да, кудай буюрсачы. Кыргыз элим деген сөз оозуңуздан түшпөс эле, эми кыргыздын кызыл байрагын мындай жатсаңыз да, карап жатат экенсиз да, кыялданып, ыя. Ооба, могу азыр жарык болуп, эме болуп атпайбы. Күндүзү биякта жатканда сонун көрүнүп калат да, светтер өчкөндө, өчкөн маалдачы. Баардыгы, э? Баардыгы сонун көрүнүп калат. Свет өчкөн маалдачы, күндүздө. Үйдүн баардыгын толугу менен жасадыңыз. Ооба, кудай буюрса, эми акырын майда чүйдө эмелер бар, бирок толугу менен бүтүп калды. Баары жакшы. Мына самый главный, кышында үшүбөйлү деп, мына кыздарым менен самый главный ушу паровой салдым, паровой текшердик, баары жакшы. Эми кышында кандай болот, дагы көрө жатабыз. Сонун бирок. Суу куюп эле от жагасыз? Суу куюп эле от жагабыз. Жакшы ысыйт экен, текшерип көрдүк. Сонун бар. Өзүңө кут кылсын эми, кудай буюрса. Мындай жакшы курлардан дагы көп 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 алып кел, кудай буюрса. Эми кудай буюрса, Кыргызстанда эмес, буюрса, UFC көрөлү, кудай буюрса. Туура. Жакшы байкелердин, кудай буюрса, жакшы колдоп атат, буюрса. Эми сени, кудай буюрса, UFC көрөлү. Ошо айталы, жакшы болуп, сонун болуптур. Там таке жатат да, только Кыргызстанды ойлоп коюпчу, асманды карап ойгонгондой. Мага жакты, сонун болуптур. Кыргыз элим деп ойгонот экен да. Кыргыз элим депчи. Кыргыз элим желегин желе беретейин деп. Сонун болуптур. Братан, бунун ичин бир сыйра көргөзүп койбойсузбу? Эми мунун ичин көргөндө, мурдагы Токтомуш инимден көрсөңөр керек. Анан мына, кудайга шүгүр, жаңы 2019. Жанагы кур. Жанагы кур, Кыргызстандын чемпиону, алхамдулилля, мына. Кубоктор да бар экен, э, үстүнүн бүттүгү. Кубоктор, кудайыма шүгүр. Анан жанагы моунда толтура грамоталар. Грамоталар бар. Буга эме, кандай десем, салган эме кылып туруп, анан кудай буюрса, могу терезеге, могу эме, могу дубалдын бетине Илиш керек. Жакшы илген эме сатып алып, эме кылып, план бар. Ошондо жакшы, сонун болот да, кудай буюрсачы. Эми аны шашпай кылабыз, бирок кылыш керек. Мына дагы бир поястык чемпион менин жонумда кетип калбасын тиги бирине. Калбасын, муну алайын. Мына 2012, биринчи кыргыз элиме таанылган пояс. Биринчи пояс. Биринчи пояс, 2012. Барсетка. Евразия. Барсетка көтөргөндө эле көтөрүп кетпейин. Удобный экен. Ооба, сонун экен, молодец. Мынакей, эрдиктердин баардыгы, эмгеги ушул жерде. Эми сиз? Эмне дейбиз? Үйдү көрдүк, жакшы ремонт кылып, жакшы, сонун болуптур. Ийгилик андан ары жакшы иттер жетишсин, чоң чоң уюмдарга чыгып багындырсын ошол. Рахмат. Анан ушул үйдүн баардыгын түтүнүн булатып. Бул жерде жүргөн кыздардын баардыгын агабыз алыста, эшикте, сыртта жүргөндө багып аткан. Аял жакшы, эр жакшы дейт, убазер жакшы, хан жакшы дейт. Ушул жеңебиздин мыктылыгынан агабыз чемпион болуп атат десек болобу? Бул жерде акелери жүрөт, агалары жүрөт, кичине тартынып атат чынында. Ийгилик, макул, рахмат. Кудай буюрса, дагы келебиз. Мына дал ушундай, урматтуу көрөрмандар, өзүңүздөр көргөндөй эле, кыргыздын байрагы ар дайым жеңиштерде желбиреп жүрө берсин. Келечектин баары алдыда дегендей.